Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйөрмандар, чабандез палбандар, амансыздарбы? Биз сиздерге Айтулуу Араландан, Гүл Араландын мына бүгүн төө моюнунан, Достук айылынан, Кудурет экебиздин чарбасынан салам айтабыз. Бүгүн өзгөчө төрт мүчөсү келишкен жаны оозунда чаян каймана аттуу өзгөчө жылкы сатууга чыгып калды. Бул жылкы каяктан келген, кандай жылкы, толугун ээси мына дыйкан, таза дыйкан Кудурет экеден алсак. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Бүгүн чаян каймана аты менен өзгөчө жылкыңызды сатууга коюпсуз, а? Бул, токтоп туруңуз, ата теги кандай болуп калды? Бунун ата теги кандай болуп калды, каяктан келди, эми айтып өтсөңүз. Бул ноокаттан келген. Ата тегин точно билбейм, улага жооп. Ата теги ноокаттан келген. Ошондо породасы кандай, кыргыз жылкы кара байыр болуп калдыбы же орлов, башка жылкылар арындашканбы? Кыргыз жылкы эле. Таза дең, а? Бастыра. Эми бул жылкынын жеп ичиштери, улак үйүрлөрү кандай болуп калды, ака? Улагы жок, зор улак. Улагы 100% гарантия, а? Үйүргө койбодук, үйүрү бар деп келишкен. Үйүрү бар деп келген, үйүргө коюлган эмес, бирок улактарга чабылдыбы? Чабылды улак. Кандай улактарга чаптыңыз? Жайлоо улакка чабып келдик. Жазгы улактарда жайлоодо чабылып жүрдү, улак тандабайт. Бунун бою канча чыгып калат, ака? Бою 1,55. Бою 1,55, таза кара байыр кыргыз жылкы. Токтоп туруң, эми мына аттын төрт казыгы тазабы, ака? Мына төрт казыгын көрүп, өзүңүздөр баа бересиздер. Азыр мына аттын алды артын, жоон жолпу, форма бычымын көрүп баа бересиздер, туугандар. Мынакей, Кудурет эке таза дыйкандан мына өзгөчө чаян кайман аты менен жылкы сатууга чыкты. Бунун тарбиясы кандай экен, ака, жакшыбы? Тарбиясы зор. Тарбиясына эми гарантия. Боюна келсек, 1,55 дедиңиз, а? Уровень экен да эсептегенде, ака, а? Эми эң кызыгы бунун баасында да, ака. Баасын кандай коебуз эми бүгүн? Баасы 250 000. 250 000 сом. Эми кичине жолуна түшүп берүү болобу? Ооба, болот. Кичине түшүп бересиз, ака, а? Мынакей, туугандар, байланышасыздар. Араландын төө моюнунан өзгөчө чаян кайман аттуу жылкы мына Кудурет экеден сатууга чыкты. Эми байланыш номерлерди айтып өтүң, ака. 220 менен. +996 220. 92. 92. 86 12. 86 12. Байланышасыздар, туугандар.